Әлімжан алибеков усталар әңгіме. жылан жылан Аялдың беймал қиқырғы, бейкапар иштеп аткан ұсталарды ушундай чочутту дейсіз, қан төвекінші қаваттан таман таш төшөлгөн короого түшкөнүн билбей калышты биринин колунда тишеси башкасында балтасы жүрөт дагы бири колундагы күрөктү кайдан илип алганын аңдабай дендароо болуп турду кыйкырган аял үйдүн кожейкеси жаңыла экен өңдүү жүзү бопбоз эриндери бирине бири тийбей титирейт усталарды көрөрү менен мурункудан да күчөдү жардамга жардамга эл журт жардамга бүтсөңөр эле акчаңарды беребиз деген кожойкенин азыркы көрүнүшү Ұсталарға тап тақыр түшүнүксүз әлі алар есін жыйгыча дарбаза шарт ташылып, үйдүн ээси эмирбек ушуну эле күтіп тұрғандай кіріп келді аялғы емі чындап жин тийгендей акмактар бұлар мені мақұл болбосоң өлтірем деп атышат милицияға чал Митайым митайым өңін бұрып жүрегін қармап кармап сүйені сүйөнө отыра қалды үч уста эмне болуп атканын түшүнбөй эстери ооп кожоюн менен кожойкени карап турду эми күйөөсү жарылды дейсиң колундагы бычагы менен тап берип жүрөктүн үшүн алып кыйкырды көзүмө көрүнбөй жоголгула тезирээк чыгып кеткиле болбосо түрмөгө да чиритем силерди көзү чанагынан чыкчулай болгон кожоюндун түрү жаман эле үчөө жылан куугандай дарбазадан атып чыкты аялын колунан алып тургузуп атып бирөө жарым ұқпасын дегендей таризде ақырын құлағына шыбырады эй hey, бердім соға сага голливуд бул жакта калды го өзүңчү кебетеңді көріп жүрегім түшүп кетті эми аларың акчабызды албай калдык кімге hey, кимге да танышмақ дейсің мында келіп кеткен достарымды билишет бір жағы. анан ошондо ақшаны қармата салғыдай мен не жинди бекем тамак ашына эле канча акчабыз кой эл укса эмне дейт эмне демек елің кімнің ақшасы болса кімнің билігі болса болсо сөзін сөзүн асыр азыр He, Бұларды ким аял кишиге зомбулук кыл дептир қолда қындықсыз дәлел бар азыр эй hey, дәлел <laughs> аны сен қатын башың менен билбейсиң емне тұрып қалдың сәлей, тұр. Мұнда қалған бұйымдарын тышка чыгар эстерине келсе алып арадан бір ай өт өтпей, өтпөй қызына қызғалдақтай қып-қызыл машина алып берді. бирге мақтанып, менсін минсин де дедиби айтор ақшасына аябады Көріндік берген туған урук дос жолдошторго ә, жақында уулубузду үйлөйбүз ошондо бул жакшылыкты чогуу жууйбуз деп атты эй hey, тагдырдын тамашасын қараңыз. баардык жараны убакыт дарылайт алтын күздүн ажайып күндөрүнүн биринде баягы шорту үч устага эмирбектин үйүнө жакын жерден иш табылды башка жерден эле жумуш тапсак болмок жүрөктү жууза кетпес так калды деген өкүнүчтө жүргөн керимдин ою бүгүн таптакыр өзгөрдү жаңы эле жабылган чатырдын үстүнө конгон көгүчкөлөрдү көрүп жаш баладай кубанып кетти Хе, <hihih>, карагылачы Кечээ эле жапкан чатырга көгүчкөндөр толуп алыптыр чын эле жаңы кожоюн жакшы киши көрүнөт деп керимдин сөзүн коштоду оролбай турус адам болгон үчүн биздин шартты түшүнүп жарым акчасын дароо берди да деди умар усталардын кенжеси керим үйүндөгү апасы менен мектепті аяктап аткан карындашынын жалгыз таянар тоосу басса турса үй жайды оңдосом карындашымды окутсам анан үйлөнсөм деген ойдо жүрөт эл тегиз жакшы жашоону көксөп айылдан шаарга тегиз көчкөн тушта келген оролбай эки баласы аялы болуп үйлөрү салынып бүткөн менен көчөлөрү жаандан кийин ылайдан арылбаган жаңы конушта турат усталардын улуусу умар деле бул жумушунан жыргап кетпеди тапканы үйдөгү төрт баланын майда чүйдөсүнө той топурга кетет анан кыш келгенде аялынын кейигенин көрүп ал кошуналардын үйлөрүн карачы қарап эле отургуң келет а сеникин кім айтат устанын үйү деп же тапқан акчаңдын берекесі жоқ, же ақшаңды ала албайсың элчилеп буга сөздерді ал далай жолу уккан дагы угушу мүмкін эмирбектин қуанышы көпке созылған жоқ бір жума болып болбой кызы қырсыққа қауылды. бұрылышта басқа машинеден қачам деп жол четиндеги дарақты сүзіп алды ошондон бери апасы жаңылайда уйқы жоқ наар да албады күн менен түндүн кайгы менен санаанын чеңгелинде калды кечээ эле күлкүсү уурдунан түшпөй күргүчтөп акча тапкан жолдошунун да маанайы чөңкү кармаганы колуна илинбей айласы куруп турган кези эле бул үй бүлөгө кырсык жалгыз келбеди кызы ооруканага түшкөн күндүн эртеси жаңы эле салган эки кабат тамы өрттөнүп кетти мурунку усталар жолдошу таң эртең уулу менен ошого кеткен аялы қызының жанынан жылгысы келбеді окшойт ордунан қозылған жоқ. Санаға жетелеген көзгі жаң, таң жа жан көз жасындай, құйылып, тіп -тіп -тіп етіп, таң атканча басылбады көз жашындай майда тамчылар жалбырактан жалбыракка қойылып, терезеге тыптып этип тамып жатты Жандандыру бөлүмүнүн көк төсті жыға эшиги ашылғанда жаңылай селт этип чочуп кетті. ак халатчан доктурдун чарчаңкы көздерін тіктей албай жүрегі кабынан ыргып кеткидей болды ошентсе да бет аарчысы менен көзүндөгү жашын арчып. эмне кызым өзүнө келдиби деп сурады кызыңыз азыр бир кудайдын колунда машинасы кырсыкка кабылганда баш мээси катуу чайкалыптыр колубуздан келгенин кылып атабыз качан эсине келерин айта албайм "Доктор, канча акча керек айтсаңыз кызыбыздан эч не нерсе аябайбыз билсеңиз кызым жаш. он гүлүнүн бир ачыла ушинтип айтып ыйлап жиберди апасы ыйлабаңыз ыйлагандан пайда жок мындай абалда ооруканага түшкөн адамдар бат эле келіп келип калчу сиздин кыздын абалына түшүнбөй бі атам бир нерсе бекем кармап тургансыйт үмүт кылып туралы ой кудайым ай кандай айла кылам кызым тирүү калса болду эле башканы сурабайм доктур өз бөлмөсүнө кетип жаңылай кайрадан жалгыз калды мындайда ой артынан ой чубалат эмеспи кимди таарынттым кимди капа кылдым деп атты кайра эле бир ай мурун жапжаңы эки кабаттамын ала жаздан күзгө чейин бүтүрүп берген усталарга токтолот бул усталарды тааныштары таап беришкен карап турбасаңар эптеп септеп иштеп акчасын алып кете беришет курулуш материалдарга да этият болгула Арақ деле сап жиберишет деп коркуткандар да болду ошон үчүнбү башынан аларга ишеним артышкан жок тамагын эки маал даярдап беришкени менен барын баарын бүтүргөндө аласыңар деп бирөөсүнүн аялы ооруп ооруканага жатып қалғанда да дағы екіншісінің апасы қайтыш болғанда да бір сом беришпеди түшкө чукул жолдошу келди тұмандан тумандан чыға қалған сып қайғыға толған көздері нымдашып тұрады. үңүрөйгөн өңүн көргөндө эле жаңылай эмне болгонун айттырбай Дүн ортосында тұстанған тутанган бөт көйіп тұр өрт өчүрүүчүлөр жалын ток пайда болгонун айтышты о кудай ай кимге жамандык кылдык эле бышактап ойлап кирди ыйлабачы ансыз да эзилген жүрөк тесип кызым өлүм алдында жатса кантип ыйлабай кое алам канча айттым мен сага болбодум жамандыгың кызыма тийди ушул акчанын бизге кереги бар беле бергин бир тыйыны калтырбай бер буга чейин күйөөсүнүн айтканы менен жашап келген жаңылыга тил бүттү бүгүн аны жүзін тик қарай албай турду өзі. емне дейді. баарын баштаған өзі, Емірбек жооп қайтырбады. Бір оқымда ордунан нырғып тұрып, сыртты көздей жүрді. Қайда барасың дегенді да де жооп бермеді. Машинасына келсе ұлы ішінде бейкыпар Ат өтер деп Телефондан бір ойынды ду атып тұр. Гөріп, алып күйбөгөн жаны күл болды жайында бір жақын туғаны қапілет кайтыш болгондо көргөнүн эстей кетті. сөөк қойылған боз үйдің сыртында маркумдун екі өспүрүм уулу ушундай ойынды ойноп отырғанын көріп алып зейіні кейген азыр болсо чыдабай кетти ойной турган учурбу Қарындашың эс үшін білбе атат ыйлап атып апаңның көзінен жаш шықпай қалды. Апаңның жанна бар деп машинаны өз айтап кетті. Қайда барарын айтпады чымын құйым болып айдап баратты ойында ұсталарға ақшасын беріп, ушул балээден батырақ кутулгусу келді. банктан ақшасын алып аялын уулун салып төз эле ұсталарға жөнеді үйлеріне кеткіше барып қалшы керек эмне дейт кантип түшүндүрөт Ой мең сала бейкапар іштеп атышкан усталар емірбек менен жаңылайды көргөндө астылларынан жылан көргендей шошып кетишти тигил экөө күнөөлүүдөй жер айындар, кечиргиле бизди кызым өлім алдында жатат кечиргилечи мына акчаңар бир тутам акчаны сунган эмирбекти таанып болбойт баягы өзүнө ишенген айтканынан қайтпаған кожоюндан дайын жоқ кайгыга чөгүп мөгдүрөп калыптыр салабаттуу көрүнгөн бою да кичирейе түшкөн чоң эле кишинин мынчалык өзгөргөнүн бірінші көргөн керім айран таң қалды башына түк чыкканын мындайды көрбеген болчу шериктери да ишенип ишенбей турушту кечиргилечи мени баарын баштаган өзүм кечиргиле айланайындар кечиргиле акча чолтон шығарды күнөөсүн мойнуна ала чөгөлөп турду акча сунган колу тынымсыз калтырайт усталардын акысын берсе эле бардык балээден кутулчудай сезилди уйку дегенде унуткан араң жан жаңылай күйөөсүнүн артынан тизелейм деп жатып мас немедей теңселип кетти уулу шашкандан колундагы телефонун түшүрүп апа апа деп апалап кыйкырып кулап бараткан апасынын башын жерге тийгизбей жөлөп калды жаңылай көзүңдү аччы жаркыным бизди таштап кетпе эмирбек ыйлап жиберди керим чайнектеги суудан бир колуна алып аялдын бетине чачканда жаңылай өзүнө келди Мұңға толгон азаптуу көзүн ашқанда мындагылардын бары тегеректеп турганын көрді. кечиргиле бізді қызым үчүн суранам майланайындар кечиргиле уулу менен өмүрлүк жолдошу ийнинен жөлөп машинеге отургузуп атканда ушуну араң айтты жаңылай керім аялды кетті. Сіз көп кыжалат болбоңуз қызыңыз сөзсүз жақсы болып кетеді көресіз мени айтты дерсіз де ак сөз айланайын керем айтқаның келсін эки көзүнөн сала сала жаш кетти аялдын азыркы көрүнүшү ушунчалык аянычтуу эле өзүбүздүн акыбызды алдык дешти үч уста аларды узатып атып эмирбек тоодой жүктөн арылгандай жеңилдей түштү үч күндөн бери кирпик какпай чыккан жағылай болсо үйүнө жетип төшөгүнө кулады ушунчалык чарчагандыктан эртеси аны жакшы кабар күтүп атканын да билбеди აх, tezriektants eken.